Мен жана Канат Кирилбекович менен анан Аида Камчыбековна менен биз кичине дискуссия кылдык. Азыр мына бул жерде борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы отуруп атасыз. Бизде эки ача норма кирип калыптыр. Президентти жогорку кеңештин депутаттарын шайлоодо, анан кийин азыркы биз карап аткан мыйзам долбоорунда. Эки ача ойдун бирөө мындай да. Үчүнчү статьяда өзгөртүү киргизип атабыз. Соттолгону алынып коюлганы боюнча. Погашенияны болсо калтырып атабыз. Туурабы? Ошол эле мыйзамдын 36-чы статьясында соттолгону да калып калыптыр. Берки институтта калып калыптыр, баягы жоюлганы боюнча. Бул кандай болот анда? Эки статьяда эки талкуу болуп калабы анда? Ошондуктан биз мунун концепциясын кабыл алып койдук элек. Бул өзү үч окуудан өтө турган норма кайрач. Эгерде бүгүн биз муну кабыл ала турган болсок, мыйзам эки ача ой менен кетет. Борбордук шайлоо комиссиясы ошону түшүндүрөм деп атып эле кийин абдан мындай ыңгайсыз акыбалга түшүп калышы мүмкүн. Мына ошону кандай кылып азыр жоесуздар? Ушуну мага түшүндүрүп коюңуздарчы. Утбек Исубович, мен мындай суроо берип атам да, мен кайрылган үч жетекчинин кимиси түшүндүрсөңүздөр, түшүндүрүп бериңиздер да. Ооба, үчүнчү беренеге экинчи окууда ушундай өзгөрүү кирип калды. Жана не снятый деген жоюлган соттулугу жөнүндө, бул жаңы кодекстерде соттулугу жоюу процесси жок болот. Мындан ары деген негиздеме менен юристтер ушундай сунуш берди. Бул өзгөрүү колдоп беришти депутаттар. Бирок биз анын сунуштаган жок болчубуз. Бирок жана погашение вбирает в себя вопрос снятия, в принципе, процесс погашения судимости по новым кодексам, он так же, как и процесс снятия судимости, нивелирует, устраняет юридические последствия судимости. Поэтому здесь как в третьей можно было оставить неснятую, так и в 46-й можно убрать для того, чтобы привести в соответствие две части закона. Я думаю, что правоприменительная практика здесь не страдает сильно. Это ваша твердая позиция. Но я так понял, я считаю, что ее можно оставить, 46-й. Я не вижу здесь большой проблемы. Это не 46-я, а 36-я статья. 46-я статья. Что, президент? 46-я статья. Мен кечирим сурайм, да. 46-я статья. Да. Анда эки ача ой калып. 10 секунд. Мактыбек Юсупович, я просто почему на практике говорю, что она не принесет нам проблему, потому что и в случае снятия судимости, и в случае погашения судимости Министерство внутренних дел дает справку, что кандидат такой-то судимости на территории Кыргызстана не имеет. Бул экөө эки башка институт. Эки башка институт мен түшүнүп атам. Бирок ошондуктан аны бириктирген болбойт. Бирок биз үчүн ошол официалдуу маалымат ички иштер министрлигинин официалдуу маалыматы негиз болуп берет да, биз каттоо маселесин карап атканда. Ички иштер министрлиги ушул аталган талапкер Кыргыз Республикасынын аймагында соттулугу жок деп бизге справка берет. Эки учурда тең. Ал жерде мындай такталбайт да, погашена судимость или снята деп. Жок, биз ал институтту алып койдук да, жок да, аны бербейт да алар. Алар азыр только погашенияны берет да. Жок, биз толугу менен текшеребиз баардык маалыматтарды. Соттулугу жок болуш керек.
Мыкты үчүп кайра жазылды. Уакытын бергиле. Маддастанар. Мен акыркы убакта көп нерсени вообще көп түшүнбөй калдым да вообще. Анда биз эмне алып атабыз аларды мыйзамдардан анда. Калтырып эле коюш керек эле анда. Биз 3 окууда алдык снята судимость дегенди. Погашенияны калтырып койдук. Менде суроо жок. Мен түшүндүм вообще. Жооп жок экен да.